Эмне үчүн ошо ислам динин тандап алды? Анткени бизде ислам динин тандаган себеби анткени биздин биринчиден өзүнүн кыргыздардын өзүнүн окшоштугун карашкан. Биринчиден кандай окшоштук бар экен башка диндерде. Биздин жашоо турмушубуз эмне болгон? Окшош. Туура келген. Бул сабак качан келди? Быйыл эмес, былтыр сентябрда. Жок, былтыр жыл менен былтыр болуп калды. 2022 жыл. 22 жылы сентябрда кирди. 9-класска биздин планыбызда 7-8 класска дагы киргизүү планыбызда бар. Эмне үчүн 7-8, 9-класс дегенде 10-11 класска 9 өткөндөн кийин көбү баягы техникумдарга кетип калат, училищаларга, лицейлерге кетип калат экен дагы, анан ошон үчүн толук камтыбай калат экен деп 7-8, 9 класстарга киргиздик бул сабакты. Албетте сабакта эми баягы кемчиликтер бар. Баягы кыргызда жакшы сөз бар, көч бара-бара түзөлөт дегендей. Бул сабакты биз эрежелерин, берүү тартиптерин дагы байытабыз. Эмне үчүн, эмне максатта бул сабак кирди деген сиздерде бир ичиңиздерде суроо болуп калышы мүмкүн да, суроо жаралып калышы мүмкүн. Анткени биз Союз чачыраган 30 жыл мезгилинде ар тарапка чачылып кеттик. Бир эле кыргыз улуту 17 агым менен жүрүп атабыз азыр. Бул кимдер? Бир эле кыргыз улутубуз. Баарыбыз мусулманбыз, кыргызбыз, салтыбыз да бир, динибиз да бир, дилибиз да бир. Анан 17 агымга, 20га жакын агымга кетип атабыз. Биз жалбырак менен күрөшүп атабыз да, жалбырак менен. Биз тамырын ыркышыбыз керек, андай проблема. Ошондон кийин бул проблема чечилет. Биз ушул максатта киргиздик муну. Бул дин таануу сабагын, диндерди таануу сабагын киргизип эле биз таң улап эле баары мусулман болосуң, анан тиги бул деген андай жок. Мектептерден биз мугалимдер мына азыр жакшы жолдорду көрсөтүп атат. 11-ди бүткөндөн кийин ар кайсакка кетесиңер, бирөөңөр окуп кетесиңер, бирөөңөр иштеп кетесиңер, жашоодо кыйынчылыктар болот, жеңилдиктер болот дегенде анан кыйынчылык башына түшкөн балдар, кыздарыбыз деле динге сүйрөп эле алып келет экен. Кел, мына могу жерге келсең, ушул жерде жакшы, мына мондай болот десе эле, анан ал мектептен түшүнүк албагандан кийин, билим албагандан кийин анан ээрчип баягы агымдарга кирип кетип атат балдарыбыз. Көп адамдар Сирияга кетип калып атат, мына согушуп аткан жерлерге. Ушинтип барып эле бир капырларга каршы күрөшүп, ок атсак эле бейишке чыгат экенбиз кийин деген бир мындай кыска түшүнүк, чолок түшүнүктү мээсине тутуп алат экен дагы эле, ошондой жерге келип. Же болбосо тиги капырга караша бирдеме кылсаң, жаргысаң, анан өлүп калсаң сен бейишке чыгасың десе, ошондой бир калп сөздөргө ээрчип алып, ушундай кирип кетип атат. Биз ошон үчүн ушул сабакты киргизип атабыз. Эми Кудай буюрса бара-бара эрежелеринде жана сиз баа койбойт деп атпайсызбы? Коюш керек сөзсүз. Сөзсүз баа коюш керек. Анан активдүү болушуңар керек да. 5-6 эле окуучу катышып атат, калгандар аябай пассивный болуп атасың. Окуш керек. Бул азыр бүгүн эртең эле жыйынтыгын берип ийбейт бул сабактын жыйынтыгы. 10 жыл, 15 жылдан кийин берет. 10-15 жылдан кийин берет. Мына силер чыгасыңар, 9-ду бүтөсүңөр, кетесиңер, 11-ди бүткөндөн анан барып, ушу мектепте алган, класста алган билимиңерди карындаштарыңарга, инилериңерге үйрөтөсүңөр. Эне аталарыңар туура эмес жолго кетип баратса, айтасыңар, ай, могу сиз туура эмес жолдо кетип баратыпсыз. Ошон үчүн биз мектепке ушул сабакты киргизип, мамлекеттин саясаты менен бир колеяга салыш максатыбыз. Биз ушуну менен бир жолго салышыбыз керек да. Суроолорыңуздар барбы? Суроолорубуз деле жок, биз мен директорубуз жазып берген быйыл. Бир окуучу жигит суроо берди деп Сиздер сүрөткө чыга албайсыздар.